Айыл өкмөт, Бактияр Табалдиевичти бул жака чакырып койсок, э? Дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Бактияр Табалдиевич, келип бериңиз. Сөз кезегин сизге берелик. Бактияр Табалдиевичти коерук коесуздар, э? Ана келиңиздер, урматтуу эжекелер, жеңелер. Расмий бөлүк, орусча айтканда, официальный часть. Андыктан биздин мына бүгүнкү жакшылыгыбызды куттуктап келген өзгөчө кол чабуулар болсун. Бактияр Табалдиевич, микрофон сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу Чалдыбар айылынын тургундары, урматтуу коноктор, аталар, апалар, баардыгыңыздарды келе жаткан 2026-жыл менен чын жүрөктөн ушул Фрунзе айыл өкмөтүнүн атынан, жеке өзүмдүн атынан куттуктайм. Баарыңыздарга ден соолук, ишиңизде ийгилик, ушул келе жаткан жыл токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Ушул Фрунзе айыл аймагында, Чалдыбар айылында өнүгүүнүн жылы болсун. Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, токчулук, молчулук болсун. Ал эми ушул бүгүн ушул майрамды ушул Чалдыбар айылына өткөрүп жаткан ушул Чалдыбар айылынын 88-жылкы жигиттерине, алардын жубайларына, ушул уюштурууга катышкан баардык кызматкерлериңе ушул чоң ыраазычылык ушул айыл өкмөт тарабынан. Ден соолук, ийгилик, дайым ушундай биздин айылдын жакшы иш чараларын өткөзүп, дайым ушундай аталардан, апалардан бата алып жүргүлө. Ал эми ушул маданият үйдө өткөзүп атасыздар. Эми баягы эскилиги жетип, баягы жеке жактыкы болчу буга чейин. Мынакей, 2025-жылы өзүбүзгө өттү, бул айыл өкмөтүнүн балансына өттү. Мына кечээ мурда күнү эле кабыл алдык. Кудай буюрса, кийинки жылдарга жаркыратып, жакшынакай кылып бир жасап өткөзүп бергенге аракет кылабыз. Баракелде, мына ушул сөздү уккубуз келген. Рахмат сизге, ыраазычылык. Жаңы жылыңыздар менен келе жаткан. Ура, ура дейли. Саламатсыздарбы, урматтуу айылдаштар, Фрунзе айыл аймагынын тургундары! Эми кичине протокол бир аз бузулуп кетти, кечиресиздер. Өзүмдү тааныштырып кетейин. Фрунзе айыл аймагынын айылдык кеңешинин төрагасымын. Анан кийин айылдык кеңештин төрагасы катары мынакей депутаттардын атынан жана жеке өзүмдүн атыман куттуктап кетет элем баарыңарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Кетип аткан жыл жакшы жылдардан болду. Жакшы иштерге, жакшы ийгиликтерге жетиштик. Кудай буюрса, келе жаткан жылыбыз мындан да жакшы болсун, мындан да чоң ийгиликтерге жетелик, э, туугандар. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Анан 88-терди эми куттуктап кетет элем. Менин досторум, аяштарым, мынакей азаматсыңар. Уюштуруу жагын бешке уюштурдуңар. Ушундан ары эле силердин ынтымагыңар күчөй берсин. Үй бүлөлөрүң менен аманчылыкта, токчулукта, баарыбыз бири бирибиз менен ушинтип көрүшкөн жерден учурашып, кучакташып жүрө берелик, э. Баарыбызга тынччылык болсун, айылыбызда ушундай майрамдар боло берсин, туугандар. Жаңы жылыңыздар менен баарыңыздар! Рахмат, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Орундуктан орун алып бериңиздер. Рахмат, байкелер. Кана, келиңиздер эми, урматтуу меймандар, мына уюштуруучу топтун атынан дагы өзгөчө быйылкы жылдын эсеби менен мына ыраазычылык каттар бар экен, ошону биз тапшырып коюуга уруксат.